Мени сыйкырлап койду, мени суутуп койду, мени ысытып койду, кошунам сыйкырлап койду, кайненем окутуп койду деген сөздөрдү көп айтышат. Руханий оору сөзсүз эле бир бакшынын зыяндуулуктарынан келбейт. Өзүбүз жөнөкөй көргөн, көңүл бурбаган бир ажатканага кирип чыкканда деле руханий оору менен адам баласы ооруп калыштыгы мүмкүн. Канча намаз окуйбуз, орозо тутабыз, бирок ажаткананын дубасын билбейбиз. Демек, ушул учурда дагы биз руханий оору менен ооруп калыштыгыбыз мүмкүн. Албетте, бул дубаларды бизге билиштик шарт болот. Эмне дейбиз? Ажатканага жетпестен бир 10 метрдей калганда: "Аллахумма инни ауду бика минал хубси вал хабаис". Эркек жана ургачы жин шайтандын жамандыктарынан, Аллах Таала, бизди сактагын. Жана чыкканда "Гуфранака" дейбиз. Демек, бул жөнөкөй бир эки сап сөз болгону менен, бул чоң бизди көйгөйдөн, руханий оорудан Аллах Таала сактайт.